Эскертүү: жигитиңиздердин жанында бананды минтип жеген болбойт. Минтип жесеңиз дагы болбойт. Андан көрө бананды ортосунан сындырып, анан «Кандай даамдуу банан» деп жей берсеңиз, этикага туура келчүдөй. Эскертүү: жигитиңиздердин жанында бананды минтип жеген болбойт. Минтип жесеңиз дагы болбойт. Андан көрө бананды ортосунан сындырып, анан «Кандай даамдуу банан» деп жей берсеңиз, этикага туура келчүдөй. Эскертүү: жигитиңиздердин жанында бананды минтип жеген болбойт. Минтип жесеңиз дагы болбойт. Андан көрө бананды ортосунан сындырып, анан «Кандай даамдуу банан» деп жей берсеңиз, этикага туура келчүдөй.